Так, ассалам алейкум, биздин YouTube көрүүчүлөр. Бүгүн бир жакшы, туугандар, ат сатууга чыгып калды, туугандар. Бул Кызыл Кыя шаары, совхоздо. Бул акамды мындай тааныйм, туугандар. Ушул Кудайберди аканын ушул жакшы өспүрүмү сатууга чыгып калды, туугандар. Өтө келишкен, сындуу экен, туугандар. Себеби бул былтыр келгенде дагы бир тайны тартканмын. Ушул жакшы өспүрүмдөрдү багат. Ошол ушул тайды көргөн элем, кичинекей эле эди. Азыр өтө чоңоюп, сынына келиптир быйылчы. Өтө чоңоюп, сынына келип турат. Жашы, туугандар, мына 4 жаш болду, таза дейт. Былтыр 3 жашында азоо маалында алып келдим эле, өзүм үйрөтүп дейт, мынакей. Жакшы тарбиялап койдум дейт. Таза 5 жаш экен. Ушундай токтотуп туруң. Кайта айлантырың атты. Сыны келишкен, мына пешене болду, ушундай токтоң. Пешенеси дагы мындай буттарында дагы, мына пешенесинде кашкасы бар экен, туугандар. Кудайберди ака, аттын мындай жеп ичиши, кароого кандай? Жеп ичиши жакшы. Жүрүшү, жүгүрүшү. Жүрүш. Куш жылкы. Курч, а? Быйыл эми азыр жаңасы деп 4 жашар. Жаңасы, э, 4 жашар. Мына көкүрөктөрү өтө Былтыры азоо маалда алганбыз. Былтыр, а? Үйрөтүп, тарбиялап бир жылдай. Бул Азыр эми мына 1-2 ай минилбей туруп калды. Минилбей туруп калды, э? Эми мына секин секин эле минебиз. Кыйнабай, чаппай нетпей турабыз. Бул Кудайберди ака эми өзү өтө чоң киши экен, туугандар. Ат кичинерээк көрүшүңүз мүмкүн. Ушу бою, туугандар, ушул 1,60ка барып калат окшойт, а? 1,60, а, 1,60. 1,60ка барып калат экен, туугандар, мынакей. Ушу евро уровеньге 1,58 метрге 1,60 чыгып калат экен, туугандар. Сыны өтө келишкен экен, мынакей. Төрт мүчөсү, туугандар, дал келип калыптыр мына аттын. Ушундай туруп туруң, мына аркада чатпаяктарын тарта бериң, секин бастыра бериң. Моюн союн үстү дагы өтө ток экен, туугандар. Сындуу ушундай 4 жаш. Быйылкы сезонго ушу жакшы тарбиялап чабам дегендер көрсөңүздөр болот. Кызыл Кыя шаары, совхоздо болот, туугандар. Үстү дагы өтө ток окшойт, Кудайбердики, а? А, үстү толо. Үстү толо экен, а? Мына Толо. көкүрөгүдөн эле дайын турат, туугандар. Мына жерде быйыл майда чүйдө така булактагы чапты өзү балдар. Барсаң, талашып чабышат. Мен чабам, мен чабам. Така булактарда, а? Кирип чыгышы күчтүү. Күчтүү. Кирип айланып додосун. Урат. Урат. Мынакей, туугандар, ушундай тарбиясы зор, ушул убакка киришине жооп деген ат издегендер, туугандар, көрсөңүздөр болот. Жаш нерсе, туугандар. Мына бут колдо эч кандай айыбы жок, а? Айыбы жок. Мынакей, туугандар, буттары. Төрт казыгы бүтүн. Төрт казыгы бүтүн. Мына тишин дагы бир көрсөтүп коеюн, туугандар. Ачтыртпайт окшойт, а? Эми тишини, туугандар, мен былтыр келгенимде ушул жаш эле тай турат эле ушулчу. Мен былтыр да көргөнмүн муну. Келип көрсөңүздөр болот, туугандар. Тишини дагы көрсөңүздөр болот. Бул таза 4 жаш, туугандар. Ушул Кызыл Кыяда эле жүргөн ушул чоң улактарга деле өзү барбайсыз, а? Жок, эми быйыл эми. Эми барайын деп. Өзүбүз энчи кылабыз деп эме кылдык эле. Эми кичине жумушка, ишке байланыштуу кичине сатышка туура келип атат. Сатышка туура келип атат. Өтө аттын күлүгү, туугандар. Андыктан келип көрүп, Кудайберди аканын номерин экранга калтырам, бир ооз эки да айтып коюң. Номер 556 556 74 75 74 75 88. 88, э? Ушул номерге чалсаңыздар, туугандар, экранга да калтырам, байланышып көрүп алсаңыздар. Акчасын канча дейсиң, Кудайберди ака? Акчасыны 380 деп атабыз эми. Кеми бар, а? Кеми бар. Мынакей, туугандар, өтө сындуу жылкы экен. Ушундай жылкы ат кылам дегендер көрүңүздөр, туугандар. Жанына жайда экен, туугандар. Эми атты кыйнабай эле коелу деп атат. Азыр аты өтө семиз экен.